эмне булардан эмнем кем? Мен мисалы үчүнчү, булар деле адам, мен деле адаммын да. Сенин боюңда бар экен, кимден, кантип, эмне деп ушинтип суроо коюшту. Ал деген болбойт да. Ал үйгө кичиде жашаганга болбойт. Онайын деп турат. Айлык өкмөт келсе деле коркосу ачыгын айтканда мен сүйлөй албайм да. Болбосо кааланып анда чарчып жүрө берет экен. Ошондой сыяктуу болуп атат да. Жесирлер бар, жолдошу жоктор дагы бар, жетимдер бар. Силер байсыңар деп, биз каягыбыз бай болсок ушул жакка келбейт болчумун мен эч качан. Кышымдай бал жумушка жарабайт. Мен да жумушка жарабайт. Акыры мен мынтип нерв болуп отуруп, мынтип инвалид болуп калдым, мынтип инсульт алдым. 3 бала менен каяка барам мен? Биздин менчигибиз деп атат да. Ал болбосо ошол экини бизге арабтар балдарыңарга белек деп берген. Ташип айке бизге жардам берип коюңуз, Алланын ыраазылыгы үчүн 4 балам менен жалгыз коймун. Каяка барам? Саламатсыздарбы, Сокол медианын көрүүчүлөрү. Биз бүгүн Кең Булуң айыл өкмөтүндө жайгашкан ушул Ас-Сафа фонду тарабынан түзүлгөн шаарчага келип отурабыз. Бул жерде көбүнчө аз камсыз болгон үй бүлөлөр, жалгыз бой энелер жайгашып, алды ушу 2ден 8 балалууга чейинки энелерге тийген экен ушул жерден 100 үй. Анан ошол үйлөрдүн ар бирин бүгүнкү күндө документтери бүтпөй, айыл өкмөт менен ушул жерде жашоочулардын ортосунда карама каршы пикирлер, ар кандай туура эмес түшүнүктөр жаралып аткандыгынан келдик. Эфирдин соңуна чейин биз менен болуңуздар. Ал эми калган маалыматты биз ушул жердеги жалпы жашоочулардан угуп көрсөк. Саламатсызбы же? Бул жерде азыр чогулгандарды көрүп отуруп, анан жалпы эле ушул жерде шаарчаны көрсөк, арабтар тарабынан тактап айтканда Ас-Сафа фонду тарабынан курулган шаарча экен, баягы аз камсыз болгон үй бүлөлөргө же кандай? Аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, көп балалуу, анан жетим, жесирлерге, күйөөсү өлүп калган айымдарга да, бияктагыларчы. Анан ошо Ас-Сафа фондунда шейх бар да. Ошол шейх биз ар бирөөбүздүн 10 000 аялдын арасынан именно ушул биз мына мисалы ушул 80-100 аялды тандап, ушакка 100 үй бүлөнү тандап, силер ушакка киресиңер. Биздин атыбыздан ушул үй белек, ичиндеги оокат кечегиси менен, журкан төшөгү менен, паластары менен силерге белек болот биздин атыбыздан деп берилген үйлөр да. Сос шаарчасы болот да ушак. Учурда ушул Ас-Сафанын курганына карабай, бирок көйгөйлөр жаралып аткандан чогулуп атасыздар да сиздерчи? Биз ошо көйгөйлөр жаралган үчүн чогулдук да. Бизде мисалы сентябрдан бери жашап атабыз да. Мен лично өзүм сентябрдан бери жашап атам. Үйгө муктаж болгон үчүн ошо жанталашып үй бүтө элек деле мен көчүп келдим да ушакачы. Сентябрдын 16-сында открытиясы болду. 2024-жылдын сентябрь айында бул жер ачылышы болгон. Ушу 100 үй бүлө киргенсиздер. Ооба, киргенбиз. Кирип, мисалы үй бүтө элек деле көчүп келгем да, менчи муктаж болгон үчүн квартирамды төлөй албай, 5 балам менен квартиралап жүргөн жеримен ошакка көчүп келгем да. Биринчи эле маселебиз биздики сентябрда көчүп келгенде эле жол маселеси болду да. Анан жол маселесинин боюнча биз Ас-Сафа фонд негизи айыл өкмөткө өткөзүп беребиз дешиптир да. Бирок айыл өкмөткө өткөзүп бергичекте ушундай кыйынчылыктар болуп атат да биздечи. Ошо айыл өкмөт жагынан именно айыл өкмөткө өтө элек болсо деле айыл өкмөттөн бизге кишилер келет, жергиликтүү депутаттар келет. Арга сөздөрдү айтышат, мындай башкача сөздөрдү сүйлөшөт да. Мындайча айтканда кемсинтүүлөр болуп атат да бизгечи. Кемсинтүү болгондо эми сен эмне биртике курсагы чыккан аял көрсө, сен эмне боюңда барбы? Кимден? Ким күйөөң барбы? Кайсы айыл өкмөт, кайсы депутат ошентип атат? Бирөө менен бирөөнүн боюнда бардын не иши бар экен? Кең Булуңский айыл өкмөт болуп атпайбы? Биякчы эми депутаттар, жергиликтүү депутаттарды мен тааныбайм бияктыкын действительно. Биздин генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевич көп балалуу болула деп атпайбы? Аларга тиешеси жок бекен анын? Эми тиешеси жок окшойт да, ошо бизге именно биз ушул Соскородокто жашагандарга тиешеси жок окшойт деп ойлоп атам да мен дагычы. Төрөгүлөө наоборот көбөйөлү деп ушундай эме коюп берип атат, шарт коюп берип атат. Эми бул биздин эң чоң көйгөйүбүз ушул эки үйдөн кайра чыгып калуу коркунучунда турабыз да азырчы бизчи моякта. Канча деген көп балалуу энелер, инвалид балдары бар энелер бар да. Анан кийин мына көчө күнү ушакта собрание болду. Келип туруп келишимди карматты бизгечи договорду.
пока бул договор эми мындай эле договор окуп чыккыла ушуга макул болсоңор кол койдурабыз, договор түзөбүз силер менен деп атат да. 5 жылдын ичинде силерге ушул үйдү өткөзүп беребиз дейт, бирок биз договорун окусак, бизди мындай грамотный болбосок дагы, баягы законду билебиз анча мынча болсо дагычы, келишимди окусак, аякта болсо кайра 5 жылдан кийин кайра жаңы договор түзүлөт деп турат. А 5 жылдан мен өлүп калсам, менин 5 балам талаада калабы ошондо? Ким менен договор түзүшөт? Ошол маселе азыр эң чоң көйгөйлүү маселебиз бизге үйдүн документин өткөрүп берип коюшсун. Кыргызстандачы мисалы көп эле муктаж адамдар бар да турабы, биз дагы ошолордун арасында биз да бар болчук. Мына силер үй алдыңар, жыргап жашап атасыңар деп пособияларыбыздын баарын кесип салды. Мына 3 балама 3600 сом алсам мен бир мишөө күн 5 литр суу май алчумун. Азыр анын бири жок, мен ала албайм. Азыр келип ошонун бири камерага ошону айта алышпайт эч кимисичи. Мына азыр бизди күнөөлөп чыгышат. Биз могу камерага чыгып жолу айыл өкмөт качан келди бул жерге? Кече күнү келип кетти. Кече келди, эмне деп кетти кече келгенде? Кече күнү келгенде ушу договорду беришти да. Берип договорду азыр биз бир аз көз чап турсак, бул 5 жыл сайын келишим жүргүзүлүп турат. 5 жыл сайын келишим жүргүзүлүп турат деп турат да договордо. Ошондо 5 жыл сайын сиздер келишим кылып, улам кайрадан договорду жаңыртып, келишим шартын жаңыртып, анан жашашыңыздар керек. Ошондо жашашыбыз керек экен. Болбосо калааны анда чарчып жүрөт экен. Ошондой сыяктуу болуп атат да. Үйдү жакшы карап, биз деле эми аял кишибиз да. Үйдөгүнү оокатты сындырсаң, анан тиякты сындырсаң, үйдү буссаң, перестройка кылсаң, үйдөн чыгарып ийебиз дейт да. А биз, например, үйдөгү оокаттардын, үйдүн ичиндеги оокаттардан бери ошо кийлигишип атышат да. Биздин менчигибиз деп атат да. Ал болбосо ошо рекини бизге араптар балдарыңарга белек деп берген. Анда ошондой эч ким жардам бере албайт. Бир дагы атка минер ошентип жардам бере албайт кыргыздарга. Бизге окшогон карапайым элге мисалы жардам бере албайт антип эч кимиси. Мына ошентип жардам берип жардам берген башка, анан эйлик кылган айыл өкмөт болуп атты да. Жардам берген арап, эйлик кылган айыл өкмөт. Ошондой болуп атпайбы? Бизге просто азыр бизге документти берип коюшсун. Болду. Ошол биздин эң чоң көйгөй маселебиз. Азыр биз бул жакталардан да угуп атабыз. Негизи бул жердегилердин жанагынтип келиндердин урса чыгып калса, сен боюңда бар деп ошого чейин кийлешет депчи. Анан негизи бул жерде алып атканда кандай шарт менен алгансыздар? Жана Ассафадан алып атканда ошондой шарттар бар беле? Жок, андай шарттар жок болчу негизи. Төрөбөш керек деген шарттары. Жок, андай шарт жок. Андай шарттар жок, Жок. Эмнеге кийлешип атат анан? Бизге айыл өкмөт тараптан действительно зулум болуп атат да, аябайлычы. Анан жакында тиги бир кошунабызды чыгарабыз дешип, ал баласынан ажырап калды, баласы чарчап калды да. Эмнеге, жаңы төрөгөндүгү үчүнбү? Боюнда болуп калган үчүн, боюнда барларды ошо кетиребиз деп деген сөз болгон окшойт. Мен жок болчумун собраниядачы. Анан ошо боюнда барды чыгасың дегенде переживать этип ошого сартана болгон окшойт. 2 айдан бери больницада жатат до сих пор. Өзүнө келе албай атат, баласы чарчап калды уже. Анан бизге ушундай аябай эле зулум болуп атат. Могу жетим жесирлерге тартып албай эле койсо болмок да. Эми башкалардыкын болсо деле мейли, жетим жесирлердин убалы бар да. Бизге араптар берип атканда бизге белектеп берген да. Биз азыр чыгарса, мен лично мен бара турган жерим жок азыр. 3 балам менен каяка барам мен? Айыл өкмөт келсе деле коркобуз, ачыгын айтканда мен сүйлөй албайм да. Үйсүз калбайын деп корком аябай. Келип машиналарды сүрөткө тартып кетет экен, өткөндө өзү айтты, ушу бизге жөнөтүп атат депчи, үйүңөргө машиналар келип атат деп. Билбейм, биз мындай квартиралап жашап жүргөндө деле мындай кысымга болгон эмес да. Биздечи бияктан корком мен, действительно корком, ким эмне деп берет. Кайсы күн чыгарып жиберет деп турат. Кайсы күн чыгарып жиберет деп. Мен бул фонд азыр өткөндө жабылып, 2 айга жабылып, кайра ачылды да, бирок ошо жабылып кала турган болсо, бизди бияктан чыгарып салышы ыктымал да. Башка фонд жок болуп кетет да. Ошон урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич бизге жардам берип коюңуздарчы, суранабыз сизден. Ушу жетим жесирлер биз каяка барабыз, биз ушунун оң жагына чечип бериңиздерди суранабыз. Аларды сөз кылгым келбейт, айыл өкмөттү сөз кылгым келбейт алар жөнүндө. Корком мен, вот лично башкаларды билбейм, мен корком да. Собранияга да вообще чыккан эмесмин. Бир жолу чыкканда уктум, ошо тиги убактылуу эле жашайсыңар, квартирант катары жашайсыңар дегенде эле болду уже. Мен өзүмдү аяйм да. Кайра мен мурдагы жашоомо жашагым келбейт. 3 балам менен квартиралап кайра жашагым келбейт.
Ушу жетим жесирлерге тийишпей эле койсо болмок. Убалы бар да бүгүн Сиздерге башкача айтканда жана квартиранттардан дагы неме баягы өзлөрүнө мындай көз каранды катары кабыл алышат экен да азыр, Мен атым Айзада. Ушул жерде былтыр сиз деле башкалар сыяктуу эле 2024-жылдан бери, ачылгандан бери. Ошондон бери ушул жактабыз. Биз сиздерден сураныч ушул үйдү бизге жардам берип койсоңуздар дейм. Бул үйлөргө тандоолондо ага чейин сиз кайсы жакта жашачу? Мен Кең булунда жашаганмын. Кең булун айылында кичинекей квартирада жашаганмын. Айыл өкмөт мени 5 колдой билет. Мен кандай жашаган жеримди. Аябай страшный. Эгерде неме кылсам мен барып көрсөтүп да берем ал үйдү. Ал үйгө кичиде жашаганга болбойт. Онайын деп турат. Анасында эски там бар, балдарымды басып кетчүдей. Азыр мени кууса мен ошол жака барам, ал жакта эле кантип жашайм мен 4 балам менен. Сиздерден сураныч. Ташип айке бизге жардам берип коюңуз, Алланын ыраазылыгы үчүн 4 балам менен жалгыз боймун, каяка барам. Ушунча элдин немеси соона калыңызчы, Алла ыраазы болсун. Бул үйгө жеттик деп сүйүнүп турганда кайра ушинтип кысымга алып атыптыр да айыл өкмөт. Ооба, ушундай. Үйгө жеттик деп сүйүнсөк, боюңа ардагар деп чыгат. Же башка проблемалар болуп чыгат. Светти төлөй албай күнүмдүк полияга чыгып атам, ал жетпейт 4 балам менен. Силер байсыңар деп, биз каягыбыз бай болсок ушул жака келбейт болчумун мен эч качан. Кыйынчылыктын үчүн ушинтип жүрөм. Балдарым атасы жүрөт Россиялап, 1 сом жардам бербейт. Ал чындык. 4 баламды араң багып атам. Пособияларды кыркып салган эчтеке эч жактан жардам жок. Сураныч жардам берип коюңуздар. Айыл өкмөт дагы эмне кылып басымдарды жасап атат сиздерге? Бизге ушул эжелер айткан сөздөрдүн баары чындык, ушинтип келет. Мен деле собранияга көп катышкан жокмун. Анткени полия чыгып кетет. Тегерегин курчап, алдагындай баягы бир аз отундарыңыздарды кое турган жайларды койсоңуз дагы. Ага дагы эмнеге аны коесуңар деп ушинтип атыптыр. Алардын укугу жок да, биз отун коюшубуз керек, ал жака көмүр коюшубуз керек. Фундаменттерибиз түшүп атат. Аны койбосоң отундарды кайка коебуз? Балдардын бут кийимдерин коюшубуз керек, ал жака бут кийимдерим монтип суу болуп атат, бытылдап, аны үйгө алып кирип койсоң болбосо, аны эч ким түшүнбөйт. Аны коюш керек да, биз атына коюш керек. Аны койгондо эле биз бай болуп кетчүдей. Бул келишим шарт боюнча сиздерде азыр мажбурдуу түрдө койгула деп атабы келишим шартты? Ооба, мажбурдуу түрдө. Канча убакта коюла дейт келишим? Ойлонгула деп атат. Кече күнү чыштап кетти. Ошол келишимге макулсуңарбы депчи. Ага биз макул болбосоңуздар эмне болот экен? Макул болбосок үйдөн чыгаратпы, ким билет аны? Мен үйдөн чыга албайм, мен каяка барам? Эметсе көрсөтүп да берем, ошол жашаган жеримди мен дешна барып көрсөтөм. Билет мени 5 колдой айыл өкмөт. Көздөрү менен көрүп, видео кылып да кетишкен. Мен каяка барам 4 балам менен? Кандай жашаганымды көргөн. Кичинекей временка. Каягына барам мен? 4 баламды ээрчитип алып. Атам үйүнө деле барсаң батпайсың. Мен Назира, ушу Соскородоктун тургунумун. Биз дагы көп жерде квартиралап 5 балалуубуз. Ушака көчүп келгенбиз. Сентябрдын 14-үндө ачылыш болгон, 16-сында көчүп келгенбиз. Анан 5 балам бар. Ошо айыл өкмөт тарабынан ушу договорго неме кол койгула дейт, 5 жыл сайын жаңыртып турабыз деп. Бул үйдү бизге шейх берген, балаңарга подарка деп берген, өзүңөргө белек деп берген. Анан урматтуу Камчыбек мырза, Жапаров мырзалар эгер көрүп билип турса, ушул үйдүн документин бизге чечип берип койсо, андан сырткары бул жерге швея салып беришкен, пекарня, магазин салып беришкен, ошолорду ачып берип койсо, бизде азыр жумуш жок. Жол киребиз, Ивановкага барып келишибиз 500 сом такси менен барсаң, жөө барсаң 1,5 сааттык жол. Күн ысык, балдарыбыз мектепке 45 мүнөттүк жол, кышында чөөлөр чыгат маяктан, алардан коркобуз.
ошого маршрутка жүрдүрүп берсе, анан биздин ушу документибизди эми ушунча арабтар ушундай спонсор болуп үй салып берип аткандан кийин эми ушу ажо башчыбыз бизге дагы бир белек кылып ушу үйдүн документин чечип берип койсо, светин чечип берип койсо 4 сомдон төлөйбүз да. Анан ушу светке эле айына жайында бизге мисалы үчүн 2000 сомдон чыгат да. Менин үйдө азыр төшөктө балам бар. Андан сырткары 4 балам бар. Мен эч жакта иштей албайм. Неме ука алам балама, атасы бир эле кызыма алам. Алда 7200 сом. Төшөктө неме алимент эмес, ука, утеря кормилица. Папасы каза болуп калган. Бир эле памперси 90 сомдон да. Анан азыр ошо аны дагы неме Индияга немеге деп атат, дарылаганга 1 сомубуз жок, отурабыз ошо. Ошо бизге жумушту ушунун ичиндеги эле мисалы үчүн иштетчү эжелер бар да. Ушуну иштетели десе, эми силердин акчаңар жок, кантип иштетесиңер? Тыштан киши келип иштетиш керек дейт да. Иштетчү эжелер бар, мына үйүнөн соода кылып аткан эжелер бар. Ошонтип эки-үчөөбүз биригип ачып алсак болот. Бул швеяны деле билген эжелер бар, ушунда иштетип берип койсо, биздин көп маселе жабылып калат эле да. Азыр ошондо баягы светтерди, электр энергиясын төлөдө кантип атасыздар? Мисалы, бардыгыңыздардын бул жерде бардыгыңыздардын пособияларыңыздарды балдардын жөрөк пулун туруп койгон экен, Ооба, силер деген үй алдыңар дейт. Силер деген неме үй алдыңар неме доходуңар ашып кетти дейт да. Эми бизде азыр эч кандай доход жок. Ойлоп көрсөк, үйдө алганда балдарыбыз холодильник жебейт же неме тиги спальнийларды жебейт экен да. Анан баарыбыз кыйналып атабыз ушакта болгон. Ушакта 100 жесирлер бар. Баягы жолдошу жоктор дагы бар. Жетимдер бар. Эми ушу жесир менен жетимдердин ушу подарка кылып ушу ажо башчыбыз чечип берип койсо да ушу документтеринчи. Анан могу жумуштар менен да камсыздап берип койсо. Жана айтып атпайсыздарбы, могул үйдүн ичинде мебелдерге чейин жакшынакай карагыла, болбосо ал үчүн дагы штраф төлөйсүңөр дегендей болот го. Номерация коебуз деди. Анан меники келгенде эле чын эле сынып калган эшикте турат да. Анан айтканбыз ушундай сынып калган деди. Эки башы сынып калган. Эшикте турат. Көбү кышында деген биякта эжелер болду, отун суусу жок, сынып калганда отко жагып ийишкенде алар эмне кылабыз деп тызылдап коркуп отурушат. Анан кандай болот дейми? Ошо диван. Сиздердикин электр энергиясын эмне себептен коммерческий кылып койду бул жерде? Эми бул жерде социалдык шаарча болгону менен бирок бардыгыңыздар эле ушул жалгыз бой энелер, жалгыз бой энелер, болот атпайсыздар? Ошо жалгыз бой энелерибиз, жесир аялдарыбыз, анан эмне себептен билбейм, ошо бизге ушу светти төлөш деле өтө кыйын. Азыр ошо ар бирибизде жок дегенде эле 3 бала бар да. Ошо балдардын курсагын тойгузуш деле кыйын. Маякта бир 15 аял эле иштейт, калгандарыбыз поляга чыгабыз да. Анан жок болсо айла жок, балдарыңды ачка кылбаш үчүн эмне кылабыз? Элдикине талаа чыгып, баягы акыга чыгып, акыга чыгып иштейбиз күнүмдүк. Күнүгө канча акча аласыз ошол акыга чыккандан мисалы? 700 сомдон 1000 сомго чейин. Эмне жумуш кыласыз? Картошка теребиз, чеснок теребиз. Ошо чеснокторду отойбуз. Клубника болгондо клубникага чыгабыз ошо. Ал талаанын убактысы бүткөндөчү, кышкысын. Кышкысын болсо ар кимден жалдырабыз, иштейбиз. Эмне жумуш болсо посудага, күнүмдүк жумуштарга чыгабыз. Бая жайындагы мисалы электр энергиясы бир аз да болсо азыраак колдоносуздар, азыраак чыгат дегенде, кышында электр энергиясы көп чыгат. Балдардын мектепке барып келгени, садикке барып келгени, алардын баардыгы кымбат да. Анан ошол убакта кандай кыласыздар? Эмне кылабыз? Болгон туугандарыбыздан чалып сурайбыз. Азыр ишенсеңер, туугандар телефон чалсаң эле, менде акча жок, кыйналып атам дейт, чынында эле. Уккусу келбей калганда, менде акчам жок, биз да кыйналып аттык эле дейт. Өзүң үй алып кетесиң, тен солуңу сурайын деп эле чалып койгом депчи. Ошо кышында болсо былтыр кыштадык, ошентип ар кимден сурап, жардам сурап аттык. Анан ошо телефон чалганда алгылары келбей калды да, кыскасы. Анан ошо швея менен пекарня магазиндерди аштырып койсо, жок дегенде жарымыбыз жумуш менен камсызданат. Жерге ошондо
швейный цех, пекарни, анан магазин бар да. Магазин бар. Ошоларда жок дегенде мондай алыска чыга албаганыбыз, үйдө инвалид балдарыбыз бардар, ушактарда иштемекпиз да азыр чыга албайбыз эч жакка. Учурда магазин иштейби? Жок, бүт баары жабык, швеяда жабык, пекарняда жабык. Кайсы жакка барып соода кыласыздар жүзүй биле? Жүзүй биле, немеде Лесхозда Озерка деген магазин бар, ошакка барабыз, пенсиябыз тийгенде. Бизде 12-чи үй бар, ушактан карызга 8 миң, 10 миңге чейин карыз болом мен. Саламатсыздарбы? Менин атым Азима болот. 4 баланын энеси болом, жалгыз бой эне болом. Ошо башкалар айткандай эле мен да бияка сентябрда көчүп келип жашап баштадым. Өзүм буга чейин батирде турчумун, квартирада акча төлөп. Ошо бул жакка биз келгенден баштап эле айтышпадыбы буга чейин деле? Коркуп жашайбыз. Чындап элечи. Ага караганда батирде жашаганда мына кичине жүрөгүбүз тынч жашачубуз да, эч ким келип коркутчу эмес. Ай сайын өзүбүздүн квартплатаны берип койчубуз. Эми бияка келгенден баштап эле айыл өкмөттөгүлөр ошо улам келип эле силер жыргап калдыңар, жайылып кеттиңер, постройкадан бери бүт тим эле салып салдыңар, короңорду жаап салдыңар деп эле ушинтип кемсинип кетишет. Анан биз эми анан эмне кылалы? Биз өзү мындай өнүгүп жашашыбыз керекпи же ошо бойдон алардын көзүнө мындай шөлбүрөп, бир өнүкпөй, артта калып ушинтип жашашыбыз керекпи? Короодогу мисалы үчүн бут кийим балдарыбыз бут кийим чечти, бут кийимдер суу болот. Ошол эле отунду, көмүрдү каяка коебуз? Жамгыр жаап тиет дегендейчи. Эми ошону билбейм, ар бир эле адам өзү мындай ойлонуш керек да, ошого чейин мынтип кийлигишкендери бул туура эмес го дейм да. Тим более айыл өкмөттөн депутаттар, ошол жакта иштегендер келип ошентип айтып атышат бизге. Жайылып эле кеттиңер, силер колуңарда бар, силер байсыңар, соцгородокто жашагандар, 200 сомдон таксини айдатып келесиңер дейт. Мына трассадан бери өзүңөр деле көрдүңөр болуш керек, канча аралыгы алыс. Анан биз анан эмне кылабыз? Мисалы үчүн оор продукт алсак, ошону көтөрүп келе албайбыз. Балдарыбыз кичинекей, аларды чакырсак, алар да көтөрө албайт. Анан айла жоктон айдатып келебиз да. 2-3өбүз биригип алыпчы. Ошону да көрө алышпайт да. Эмне ошо айдатып келгенге да тыюу салып атабы? Эми ошо байсыңар деп атпайбыз. Силер байсыңар, силер жакшы турасыңар, бияка ошо туура эмес эле адамдарды киргизип коюшкан дейт да. Эми мейли биз чыгалчы жүзүй биле, башка кайсы эмени алып келип киргизишет экен? Эми биз татыктуу болгон үчүн бизди өзү деле Ассафа фондунун директору шейх ар бир үйүбүзгө чейин кыдырып, үй шартыбызды көрүп, балдарыбызды таанышып, өзүбүздү көрүп, анан ушул ылайыктуу экен, сен кирсең болот, ошол жака жашасаң болот деп тапшырды да бизге үйдүчү. Анан биз же анын тууганы болбосок турабы? Анан ошо биз кайрыларыбыз бизден ошо үнүбүз өйдө жактагы бийликтегилерге жетсе, ушул жагынан бизде мына свет маселесин айтсак 4 сомдон төлөп атабыз. Биз эми коммерческий төлөгөндө биз магазин эмеспиз, же биз бир өндүрүш эмеспиз, турабы? Анан биз деген кадимки эле башка адамдардай эле төлөшүбүз керек да. Эмнеге биз 4 сомдон төлөшүбүз керек? Өзүбүз майт одиночка болсок, өзүбүз араң биякта жашап атсак. Мына 1 жыл болуп калайын деди, уже сентябрда 1 жыл болот. 1 жылдан бери эле улам барабыз, акимге чейин бардык. Алар деле мына чечип беребиз деп эле акырын кетирип коюшат, баягы. Деп үмүт менен келебиз, чечип беришет экен деп. Жок, эчтеке жок. Келсек эле кайра эле баягы эле көрүнүш да. Элзада Макебай Элзада Медетовна улам. Мен 2 кызым бар. Бир кыз, бир немерем бар. Кызымды урсам, өзүм да урсаммын. Анан келип алып үйдөн чык дейт. Bütün canım sapasam, uyalgasın, neyse de berestim, canım bir şey yok. Otusun sapasam, aile yok, diyecekten var, satıp aldım, o sözü de carmın, belime koydum, da koşuyor. Özüm de olsa, neyime aldım bu çocuğu, 3.000 gün çaldım, kişi çaldım, cardırttım. Neyse boşa kıydık olsam var, da koşun, belime koyduysa carmın alıp koydu da koşun ağaçı. Төлөгөнүң үстүкүн да алып койду, токой. Ошо төлөгөнүмдү да, эметкенимди да, белки алдындагы буяк токойго тиешелүү, бизге тиешелүү тийбе дейт. Ошону коюп бирок сатып атышты да, жактычы. Болтур мен алган жок, менде башка канчалаган, менде кычырагандар барып, алып кетип атышты, машина кылыпчы. Аларга эмне учурушпайт да, анан эмеде бизге окшогон, инвалидтерге, эмелерге эле баары эле чоң болушат да. Анан мен де ошо 4 сомдон, булар айткандай, мен де 4 сомдон төлөйм, мага да кыйын алганым кызым 6 миң алат, мен 7 миң алам, ошо менен жашайбыз. Кызым да жумушка жарабайт, мен де жумушка жарабайт, акыры мен мынтип нерв болуп отуруп, мынтип инвалид болуп калдым, мынтип инсульт алдым. Анан ошо жата калсам, вальсе да мени кабыл албай койду.
тек басып тиіп алсам Ивановка бар дейді, Ивановка басып қатқа дейді, қатқа басып қайра Ивановка дейді. Ақмыштотты әлем кеткенде частный қорға отыра беріп, қасым оңында қас болып кеттім, частный қорам деп. Частныйда бір көруге дегеле 4.000-5.000 сом екен, бір кірге дегеле. Ана ошо 30 су, мен жылда 36 мыңнан айлық көтетші. Жылда 36 мыңнан былтыр ошо бермей қойды, үй алдың дейді. Үй алдың қасиетіңмен жасамсап келіп отасың деп. Үйіңізді өткізіп бермейді. Үйдің документтештіріп бермейді, ошо документтештіріп берсе, мен дағы ошо ел қатаны, мен деле кішкене еме салып, еме қылатырым да, ошо жаппағыла дегенде мен деле барып, мүсіп жауастым, мен осы, сен тимей тұр, жаппай тұр дейтім де, мен де бұлардан емдем кеп, мен мысал үшінші, бұлар деле адам, мен деле адаммын да, бірде өзі сөйле, ой, сен шығарып салауыз, сен жағыңды жап десет та, мен емде жағымды жапқанда, мен емде емім ошо кызымдагы кичине ал нерemden кичине орусчаныраак болуп атат. Аны да көрсөткөнгө акча керек. Мисалы үчүнчү ал ай сайын дары ичет, өзүм ай сайын дары ичем, кызым да ай сайын дары ичет. Үчөөбүздүкү эле бириги эле 15-16 миңге чыгып кетет. Действительно дарыларыбыз. Анан жанагы төрөм сетил акпайт биздики акчабыз. Анан жанагы ошо Ивановканыкына карабай койду, кантта карабай койду, карабай ошо частный барып деп азыр 50 миңде кас болуп кеттим элге. Тигинден алам, мындан алам, айлап кетип. Дагы жакшы бир туугандар деле кечкене бери карай бербейт да. Энем бар карган 70-те, 80-деги. Ал деле өзүнүн күнүн өзү көрөт. Анан агам бар жалгыз, ал иштебейт. Орусча алдагы бооройт. Анан мага ким жардам берет азыр? Эч ким жардам берген киши жок му? Мисалы үчүн азыр ошол мен айтарым, ошо Садыр Жапаров камчек ташыйып ууп калсаңар, ошо бизге жардам берип койсоңуздар, бизге ошолорго жардам берип, ушул скородоктун проблемасын чечип берип койсоңуздар, үйдүн эмесин чечип эмет берип койсоңуздар, документтер карап, светин бизге барыш экен деле кереги жок болгон, ошо свет иштере чечип берсе, анан үйүбүздү документтештирип бериш. Саламатсыздарбы, менин атым Уулжан. Мен деле ушул жерде Астафа фондунун аркылуу баягы кара кагаз менен алганмын, 3 балам бар. Анан эми азыр бизде ушундай көйгөй болуп атат. Бизге деген шейх үйүбүзгө келгенде, бул силерге балдарыңарга белек деп берген бул үйдүчү. Анан жашаганыбызга бир жыл болду элек, өкмөт тарабынан, айыл өкмөт тарабынан ушундай бир кысым болуп атат да бизге. Силер деген биздин правилада жашашыңар керек, биздин айтканыбызды кылышыңар керек. Аны эгерде биз айткан немени аткарбасаңар, анда силерди усилениеге кылабыз деп. Биздин үйгө конок келбеш керек экен, биздин үйгө туугандар келбеш керек экен, машина келбеш керек экен биздин үйгө. Биз деген жыргадык деп жеп ичип жатып кичине даже вес албашыбыз керек экен. Потому что собрание болгондо чыгып алып эле, монтип, например, молежи, например, 3 жолу операция болгон. Боору ооруйт. Курсагы кичине чыгып калганда кечээ күнү келип алып, "Эмне сенин боюңда барбы?" деп атат. Ал уже адамдын укугу да, өзүнүн жеке жашоону өтүп атпайбы ал. Анан астыңкы собраниеда да келип алып туруп эле, монтип карасам, чекесинен эле баарыңардын боюңарда бар окшойт дейт. Каяктан билет, биз үйдө үй алдык деп, кубанычыбыз ичинде болуп, кененирээк жеп кичине вес алып аткандырбыз. Карасам, четинен эле баарыңардын боюнда бар экен деп ушинтип айтат. Ал деген уже адамдын жеке укугу да ал нерсе. Адамдын укугун тепселеп атпайбы? Ал бизге шейх деген келгенде, үйдү алдыңар, балдарыңарды камсындап турмушка чыккыла, биз силердин баарыңарга мен күйөө болуп бере албайм деген. Лично мен үйүмө келгенде ушинтип айткан да. Жаш келсеңер турмушка чыккыла, күйөөгө чыгып, балдарыңарга эркектин тарбиясын берсин. Мен силерге ошон үчүн үйдү белек кылып берип атам, чтобы силер иштеп, балдарыңарды багып, өзүңөрдүн келечегиңерди оңдошуңар үчүн деп айтты. А бул жерге келип алып, ким 5 жылдын ичинде турмушка чыкса, автоматтык ишти чыгарабыз деп атат. Ошондой биз кетсеңиздер бул жерден да үйдөн да айрыласыздар. Балдарыбыз үйсүз калат. Биз эгерде андай бизде азыр мындай тандоо болуп атат да. Либо өзүбүздү ойлоп турмушка чыгып үйдөн айрылышыбыз керек, либо балдарыбызды ойлоп такыр турмушка чыкпай, ушу жерде алардын немелерин жашашыбыз керек. Эми бул жерде баягы чекеден эле эч ким турмушка чыгып кеткен жок. Эч ким чыгып кеткен жок. Эми баягындай буйрук да бул нерсе. Кудайдын буйругу менен 1-2 жолу 1-2 турмушка чыккандар бар эми, аны баары деп айтпайм, 2-3 үй бүлө болгондур эми, анын ичинен биз билбейбиз да. Ошондон кечээ күнү ушинтип сенин боюңда бар экен, кимден, кантип, эмне деп ушинтип суроо коюшту. Ал деген болбойт да. Аны переживать аткан келин байкуш стресс болуп туруп баласы чарчап калды. Ага ким жооп берет?
балдарыбыз кичинекей. Эч ким жыргагандан келген жок бул жака. Эч ким жыргагандан келген жок. Ошол жана эле бул жакта эжелер айтып кеткендей, шейх баары бирибиздин үйүбүзгө барып, жашоо шартыбызды көрүп, буга үй берилиш керек экен. Бунун жашоону кичине оңолтоюн деген неме менен бизге үйдү берди да. Анан биздин кичине жашообуз Кудайга шүгүр үй алдык дегенде силер келип туруп, баягындай немеден кедейликтен чыктыңар. Бүттү силер кедейликтен чыктыңар, үйлүү болдуңар деп пособиясы кыркып атат. Бизде, например, азыр биз эч учетубуз жок. Эмнеге? Кимди кайка турабыз учетко? Үй алдың деп биздин, например, туруп аткан квартираларыбыздан чыгабыз учеттон. Бул жака учетко турайлык десек, үйүбүздө документибиз жок. Биз азыр эч жерде жокпуз. Больницага барсак, кабыл албайт, балдарды садик-мадикке бере албайбыз, себеби учетубуз жок бизде. Саламатсызбы, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, биздин президентибиз Садыр Жапаров, сизге биздин кайрылуу жасап атканыбыздын себеби ушакта станция Ивановка, Кеңбулунский айыл өкмөттө станция Ивановкада соцгородок салынды эле, ушу арабтар салып беришти эле да. Анан айыл өкмөттөн кандайдыр бир кысымдар болуп атат да, бизге договор түзүп беребиз, келишим менен жашайсыңар депчи. Документ колубузга мына 1 жыл болуп калды, эчтеке ала элекпиз колубузга. Бер жака өткөн жокпу, эч кандай маалыматыбыз жок. Светибизди болсо 4 сомдон төлөп атабыз, жайдын күнү 3000-4000ден төлөйбүз. Эми ушул жагын бизге чечип берип койсоңуз жакшы болот эле. Документ жагын карап, свет маселесин чечип берип койсоңуз жакшы болот эле. Светти 4 сомдон төлөп атабыз, 3 сом 96 тыйындан төлөп атабыз светти. Анан сизге кайрылуубуздун себеби эми ушакта жалаң жетим жесирлер, инвалид балдарыбыз бар, инвалид апаларыбыз бар, эжелерибиз бар. Жетим жесирлер жашайт ушактачы жалаң. Анан ушул маселебизди карап, ушул соц городоктун апалардын атынан, эжелердин атынан, сиңдилердин атынан, баарынын атынан мен ушул сиздерге кайрылуу жасайт элем. Бизге жардам берип коюңуздар, суранабыз, өтүнөбүз. Биз эми ушул ойдон калып калбай дагы бара турчу жерлерге баралы деп атабыз. Биздин үнүбүз ушул Сокол медиа эмеси менен журналисттер аркылуу жетип калса жакшы болот эле. Сизге бизди ушакта ары бери чуркатпай, сиз жака чейин баргызбай эле ушулар аркылуу чечилип калабы деп ушул балдарды да чакырдык. Аллах ыраазычылыгы үчүн бизге жардам берип коюңуздар. Документтерибизди караштырып, ошону колго өткөрүп алып, колубузга кенен кесир жашасак болот эле. Ар кандай кысымдар болот, үйдөн чыгып калуу коркунучунда турабыз азыр биз. Мынакей ушунча апалар, эжелер, сиңдилерибиз, асты 8 бала, арты 3 баладан бар, инвалид балдары бар, апаларыбыз бар. Аябай кыйын болуп атат, кыштын күнү светибиз кымбат, суубуз ортодо проблема болот, каяка кайрыларыбызды билбейбиз. Ушул маселебизди бизге чечип берип койсоңуздар жакшы болот эле. Документ боюнча самый главный ошол биринчи очередь документти колубузга алып бизге менчикке өткөзүп беришсин ушул үйдү. Арабтар бизге белек кылып берген үйдү, балдарыбызга, ушу жетим жесирлерге белек кылып берген үйүбүздү бизге берип коюшсун.